Вассаламу аля расулиллах, амма бад. Аллах субханала таалага чексиз мактоолор, пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга Аллахтын саламы, Аллахтын рахматы, берекеси болсун. Бул азыркы биздин көрүп аткан тообуз, мына ушул тоо Нур тоосу деп аталат. Нур тоосу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам пайгамбар болуштан алдын, 40 жашта пайгамбар болгон, билесиздер. Пайгамбар болуштан алдын мына ушул тоодо эң чокусу турат го. Ошол эң чокусунун кичине нарыраагында аз маз эле ылдыйыш, көп ылдыйыш эмес, бир аз ылдыйыш да, бир аз мындай жапысыраак жерде бир үңкүр бар, Хира үңкүрү деп аталынат. Мына ошол үңкүрдө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам пайгамбар болгонго ошол жерде ибадат кылган. Ошол жерде Ибрахим алейхисаламдын дининде Алланы таанып, Аллах таалага кулчулук кылат эле, Аллага ибадат кылат эле, Алланы зикир кылат эле. Анан бизге дагы бир алына турган бул жерде дагы бир сабагыбыз бар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул жерге келгенде апталап, керек болсо айлап убакыт ушул жерде ибадатта. Себеп Маккада карасаңыздар, ал мезгилде дин жок болгондуктан, Мекке бүт буттарга ибадат кылып, ушундай бир бузукулук менен болуп калганда, Меккенин бузукулугунан кетип, Мекке мушриктеринин бузукулугунан узак болоюн деп, мына ушул жерде пайгамбар алейхисалам Аллага пайгамбар болгонго чейин Аллага кулчулук кылган жер ушул жер. Эми пайгамбар алейхисалам бул жерге келип ибадат кылганда, ар дайым пайгамбар алейхисаламдын аялы Хадича энебизди жакшы билебиз. Хадича энебиз радиаллаху анха мына ошол мына тоонун аркы бети Мекке, жанагы неме, Каба аркы бетиндечи эч канча аралык жок. Бирок ал ол жер, ол тоодон түшкөнгө аралыкты карасаңыз, канча кыйын, канча бийик турат. Эми күндүзү бул жерде басуунун кыйынчылыгын караң. Ал мезгилде кондиционер же бир суута турган бир нерсе, андай нерселер болгон эмес да. Бирок ушундай кыйынчылыкта пайгамбар алейхисалам Аллага кулчулук кылып атканда, Хадича энебиз, аялы радиаллаху анха, мына ушул тоого келип, пайгамбар алейхисаламдын тамагын өзү алып келип берчү эле. Бирок Хадича энебизде кызматчылар толтура эле. Хадича энебиз бай эле, соодагер аял эле. Бирок күйөөсүнүн кызматын бир да кызматчыга калтырбайт эле, балким өзүнүн колу менен кызмат кылат эле. Өзүнүн колу менен ушул жерге тамагыны, пайгамбар алейхисаламдын жей турган азык затыны мына ушул жерге алып келип турат эле. Биз дагы мына ушул нерсени аялдарыбызга өтүлө турган, бул жерде алына турган сабак: Хадича энебиздей бол. Эгер биз пайгамбар алейхисаламдай бир күйөөнү кааласак, өзүбүз биринчи Хадича энебиздей аял болушубуз керек. Мына ошондой деңгээлде пайгамбар алейхисаламга колдоо көргөзгөн. Ошондой эле сиз менен биз дагы күйөөбүздүн динге болгон кызматында түшүнүү менен аны ушундай бир колдоп турушубуз керек. Жана аалымдардын сөзү бар го: эгер күйөөң бүт ааламда баардык адамдарга эгер каршы болуп, душман болсо, ааламдагы баардык адамдар менен мушташып, атышып атса, сен күйөөңдүн жанына таш алып берип тур дейт да. Ол дегени күйөөңө ушундай бир кызматты кыл, күйөөңдүн жанында ушундай бекем тур дегени. Мына ушул алына турган сабак ушул. Анан дагы бир айтып өтүүчү нерсе: ар дайым келгенде ажекелерибизге айтып атабыз бул нерсени. Вахабилер бул жерге келет дагы, келип туруп, өйдөгө чыгып, кээ бирлери «Пайгамбар алейхисаламдын пешенеси саждага тийген» десе, кээ бирлери айтат: «Бул жерде намаз окуш ширк», — дейт. Кудай сактасын. Тууган, фикий китептерде ушундай сөз бар: «Ал арду куллуху масжид», жердин баардыгы мечит болот. «Бул жерде намаз окусаң болобу?» деп ошо вахабиден сурасаң, «Болот», — дейт. Кыргызстанда «Мына жерде намаз окусаң болобу?» десең, «Болот», — дейт. Баардык жерде намаз окусаң болот, бирок илла ошонун үстүндө намаз окусаң болбойт дейт. Бул кандай эме? Бул түшүнбөстүк, албетте, туура эмес маалыматтын жетип калганы, пайгамбар алейхисаламга болгон мухаббаттын жоктугу. Ал эми пайгамбар алейхисалам өзү пешенеси ошол жерде сажда кылып атса, пешенеси саждага тийип атса, эмнеге биздин пешенебиз саждага тийсе, бул ширк болсун? Ал жерге барганда, албетте, биз намаз окусак, кимге окуйбуз? Аллага кулчулук кылабыз. Ташка ибадат кылбайбыз, ташты кудай деп билбейбиз же ошентип билебизби? Билбейбиз антип эч кимибиз. Бул таш кудай эмес, пайда да бере албайт, зыян да бере албайт. Биз ал жерде намаз окусак, Аллах үчүн окуйбуз. Бирок эмне үчүн? Пайгамбар алейхисаламдын пешенеси ушул жерде саждага тийген экен, биздин да пешенебиз саждага тийип, эки салават айтып, сону пайгамбар алейхисаламга багыштасак кана деп эле намаз окулунат бул жерде. Ал сыяктуу жанагындай туура эмес түшүнүктөрдү эмне бизге алып келбеш керек. Андан сырткары дагы бир эки хадисти көрүп калдым жана келип атып, ошо хадистер менен да сиздер менен бөлүшөйүн деп турабыз. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام شهر رمضان بمكة كتب الله له 100,000 شهر في غيرها من البلدان. Кайсы бир инсан, мына, иншалла, сиз менен бизге Аллах Таала орозону Меккеде тутууну Кудай Таала насип кылды. Пайгамбар алейхисалам айтып атат: кимде ким Рамазан айынын орозосун Меккеде тута турган болсо, калган шаарда, ошо Кыргызстанда, Ошто туткан орозоңдон 1000 эсе жакшыраак деди. Караң, мына ошол Ошто туткан орозоңдон 1000 эмес экен, 100 000 эсе жакшыраак деп туруп, альфу миасана, 100 000 эсе. Мына ошол айылда, өзүбүздүн шаарда туткан орозодон бул жердеги орозонун артыкчылыгы ушунчалык жогору экен. Себеп эң бир Куран түшкөн жер, Куран түшкөн шаар, Куран эң биринчи «Икро» деген аяттар мына ушул жерде түшүп, мына ушул жерде неме болгон. Жана дагы пайгамбар алейхисалам хадис муаддисте айтат: ва солатун бил масжидил харам би миати сола, би миа альфи сола. Эми Масжидул Харамда окулунган бир намаз 100 000 намазга тете болот. А эгерде мына ошол Масжидул Харамда окулунган намаз жамаат менен окулуна турган болсо, андан дагы көбүрөөк сооп болот. Андан сырткары, мына ысыкта кээ бирлерибиздин башыбыз ооруп атат, кээ бирлерибиз, мен да бир аз грипп болуп калдым, бир аз башым айланып кыйналып атабыз. Иншалла, пайгамбар алейхисаламдын ошол Меккеде ооруган дагы өзүнчө бир рахат экен да. Хадисте айтып атат: ман мариза би Макка яуман вахидан харрамаллаху жасадаху ва лахмаху алан нар. Кайсы бир инсан Меккеде бир күн ооруса, бир күн Меккеде ооруй турган болсо, Аллах Таала анын денесин тозокко арам кылат деди. Караң, Мекке шаарынын улуулугуну, Мекке шаарынын фазилетини. Башка бир риваят: ман мариза фи Макка яуман катабаллаху лаху минал амали салих аллази кана ямалу фи гайриха ибадата 60 сана. Эми кимде ким Меккеде бир күн ооруй турган болсо, Меккеден сырткаркы мезгилде канча ибадат кылып, канча сооп алса, ошодон 60 барабар ошол ооругандын өзүнө ошончо сооп берилет деди. Башка уландысында айтып атат: ман сабара ала харри Макка саатан мин нахарин абадахуллаху таала минан нар масира 500 ам. Кайсы бир инсан ушул Меккенин ысыгына, караң, ысык болуп атат, ысыкта чаңкап атабыз, тем более орозодо бир аз суубуз азайып, чаңкоо болуп, ушундай бир ысыкта кыйналып атабыз. Үйдө болгондо, ал жакта гостиницада билбейбиз көп, мындай көчөгө чыкканда билинет да көп нерсе. Айтып атат бул хадис шарифте: кайсы бир инсан ошол Меккенин ысыктыгына сабыр кылса, Меккенин ысыктыгына сабыр каниет кыла турган болсо, Аллах субханала таала аны 500 жыл тозоктон узак кылат деди. Тозоктон 500 жылдык аралыкта узактатат экен, бир күн эле Меккенин ысыгына чыдаганыбыз үчүн. Мына ушундай ыйык жерлерде, мына ушундай бир фазилеттүү, Куран түшкөн, дин тараган, мына ушундай бир улуу жерлерде турабыз. Бул жерлерде көптөгөн дуаларды кылышыбыз керек, бул жерлерде көптөгөн ибадаттарды кылышыбыз керек. Кээ бирлер бар, мына интернет тармагынан тартып атышат. Бул хадистерди айтсам, хадистин иснады барбы, жокпу, иснадын да кошо айтып коелу. Кээ бир вахабилер кээде жана заиф хадисти айттың, баландай айттың, түкүндөй айттың дейт. Мына ошолорго Иршадул Ибад деген китептен 65-бетинде азыркы хадис, ошол Меккенин ысыгына сабыр кылган адамды 500 жыл Аллах Таала аны узак кылат деген хадисти мына ошол китептен риваят алып келиптир. Аллах Таала баардыгыбызда ушул Меккенин фазилетин пайдаланып, Меккенин ибадаттарыны, Меккенин соопторуну Кудай Таала баарыбызга насип кылган болсун. Акулу каули хаза ва астагфируллаха ли ва лакум. Субхана раббика раббил иззати амма ясифун ва саламун алал мурсалин, алхамдулиллахи раббил аламин. Радина биллахи таала рабба ва бил ислами дина ва би Мухаммадин саллаллаху алейхи ва саллам набийя ва расула. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا رب. 3000.